Жыкпай дайым жөлөк болгон башыңа, колдоп дайым жетери чын баркыңа. Керек десең, сууруп келип жүрөгүн, жан кошкусу келет сенин жаныңа демекчи. Бизди ар дайым атабыздай коргоп, аска зоо терек болгон, кайсыл кезде жардам керек болсо, учуп келүүгө даяр болгон биздин алтындай болгон агаларыбыз бактыбызга ар дайым бар болсун. Алар бар кезде үй бүлөлүк чебибиз бекем, алар бар кезде көңүлүбүз тынч, ар дайым тынчтыкта өмүр сүрө алабыз. Бүгүнкү куттуктообуз дагы дал ушундай. Бир туугандарынын кадырлуу агасы 1975-жылдын 17-мартында жарык дүйнөгө келип, ал эми дал ушул жылы өзүнүн 50 жашын белгилеп жаткан ардактуу агабыз Эргешов Аманали мырзага арналмакчы. Ардактуу дал ушул күндүн башкы себепкери болгон Аманали ага, сизди мына ушинтип жакындарыңызды, үй бүлөңүздү кубантып кирип келген 50 жашка чыгышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мына ушул жарым кылымга тете жашыңызда канчалаган бийик жумуштарды бүтүрдүңүз, канчалаган адамдарга жардам берип, бир туугандарыңыз, үй бүлөңүз үчүн эң сүйүктүү ага, эң сүйүктүү ата боло алдыңыз. Мына ушул 50 жашыңыз берекелүү болуп, алдыга кандай гана максаттарды койгон болсоңуз, ушул жылы орундалышына чын жүрөктөн тилектешпиз. Сизге бекем ден соолук, кетпес дөөлөт, кажыбас кайрат каалайбыз. Ар дайым мына ушундай жакындарыңыздын курчоосунда эң бактылуу күндөрүңүздү өткөрүп жүрө бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун. Бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун, ага демекчибиз. Ал бир бооруң, эң жакының, бакытың, шоола чачкан жан дүйнөңө жарыгың, уялашың, бир табактан аш жеген бир тууганың, сырдаш курдаш байлыгың. Ал асыл жан, акыл айтып колдогон, өмүр бою канат жайып коргогон, ишенериң бир тууганың, бир бооруң, кайда жүрбө сени дайым ойлогон. Бир тууганың, коргоп жүргөн баатырың, бир тууганың, муктаждыгың, бардыгың. Биздин асыл агабыз Аманали ага, сизди бүгүнкү өзүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жеңекейибиз Мунажат менен бактылуу өмүр сүрүп, бир кыз, эки уулуңуздун сыйын көрүңүздөр. Ушулардын жакшылыгында ак батаңыздарды берип жүрүңүздөр. 50 жаштык маарекеңиз кут болсун, ага деп, бүгүнкү туулган күнүңүз менен өзгөчө куттукташкан Бишкек шаарынан карындаштарыңыз Гүлчехра, Жайнагүл айымдар жана ошондой эле апаңыз Айсара айым, атаңыз Мырзавали ага, энелериңиз Кубат жигит, Жолчу Алибек мырзалар чын жүрөктөн куттуктап калышкан. Сыр билгизбей сыртынан карап, бир тууган деп сени коргогон. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт. Чалынсаң, жолдо калтырбайт, бир тууганың жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт. Адашсаң, жолдо калтырбайт, ар качан да жаныңда жүрөт. Жараткандан бакыт суранган, чын дилинен сага кубанган бир туугандын орду башкача, ар бир ишин колдоп тура алган. Эй, бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт. Чалынсаң, жолдо калтырбайт, бир тууганың жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт. Адашсаң, жолдо калтырбайт, ар качан да жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт, эй, бир тууганды бир тууган сүйрөйт. Чалынсаң, жолдо калтырбай, бир тууганың жаныңда жүрөт. Ай. Ko'zlarimni yoshlama, yoshlik meni tashlama. Ай, ай, бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, адашсаң жолдо калтырбайт, ар качанда жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт.